кадамдарга чейин барабыз. Абдуллаев Ялкундун үстүнөн козголгон 2 кылмыш бар. Бирөө Первомайскийде болчу. Первомайскийдеги мына азыр начальник тергөөнүн башчысы келди да. Өзүңөр уктуңар. Начальник тергөөнүн башчысы келип алып не деп атат? Бул иш жабылып калган. Анан прокуратура бүт по пунктам жазып берип туруп, анан кайра козголду деп атпайбы? Бул не болуп жабылган? Бул кылмыш иши. Өздүгүн тактабай туруп эле Кочкор атага жана башка жерге тиешелүү жерлерге запрос жөнөтөт да тергөөчү. Муну ким экенин биринчи бул не деген жаран, ким деген экенин Ялкунду аныкташ керек болчу. Ошону карабай туруп эле деланы жаап койгон. Муну караша ал ачылды да. Тергөө элеби? Тештиге тергөө эле жаап койгон Байышев деген тергөөчү. Азыр Октябрьскийде ачык дела турат. Биздин талапымыз ойдот да, бир кылмыш ишти баштаганда, любой эле кылмыш ишин баштаганда тергөөчү адамдын өздүгүн такташ керек. Булар өздүгүн тактабай көрүнгөн жака кат жанат жүргөндө милициялар, прокурорлор бирине бири катсалай жүргөн. Бизде уже печатный кагаз бар. Абдуллаев Ялкундун алган митиркесинде Жапаров деп турат. Жапар Абдулла деп турат. Жапар Умсунай атасы, апасы Умсунай деп турат. Кыргыз Умсунай. Атасы Өзбек деп турат. Андай жаран жок деп бизге берип атат. Мамлекет каттуу кызмат берип атат. Берип атат. Митиркени алган жерде 219 менен ал митирке алып атпайбы, номер регистр. Ал Ясин деген бир орус кишиники болуп чыгып атат. Бул да Кочкор атада катталып калган. Кочкор атада катталган. Окенде Кочкор атада Ленин көчөсү 75-15. 75-15ке журналисттер барып келди. Айтып атат, келип берип эле жадаттыңар го, андай киши жок, мен өмүрүмдө болгон эмес. Мен ошекте алганыма 25 жыл болду, үйдө алганыма деп атат. ГРС берип атат. Бүт служба, военный билети дагы незаконный. Алган справкаларды незаконный. Анан милицияга келгенде эле өздүгүн тактап бергилечи, сен тактай албай калып атат да. Неге тактай албайчу? Биринчи адам өзүн тактап тургандан ишти жылдырыш керек да. Ошон үчүн бизде талап коюп атасыздар азыр. Бизде талап мындай. Обязательно бир роудулар, гуудулар, прокуратуралар, райондук, шаардык олоо жогору жакта отурган кишилердин көзүн боебуз үчүн Камчыбек Кыдыршаевич, Курманкул Токтаралиевичтин өзүнө киребиз. Болгон документтерибизди көргөзөбүз. Анан ушул кылмыш ишти астыга мыйзам чегинде эле жылдырып берди атабыз. Буга чейин Ялкун Абдуллаев 1-2 жолу кармалган эле. Анан укук коргоо органдары маалымат берди сиздерге, эмне үчүн чыгып кетти? Эч кандай маалымат жок, эч кандай маалымат жок. Мына азыр келип, единственный азыр мына келип бир нерселерди айтып кетти. Эми мындан ары жагында көрөбүз. Бул боюнча эч качан токтобойт. Анткени биздин агабыз көрдө жатат. Бул адамдын дагы ошо сотко барда дагы ачыла турган көп нерселери бар. Бул акыркы ушу мен агамдын көз жумарына жакынкы убактарда Кытайга алып барып бир клиникаларда лечение кылдырган экен. Бүгүнкү күндө биз билбейбиз ошол кайсы клиникаларды кылганын, эмненин негизинде назначениялар болгонун билбейбиз. Бизге ошол акыйкатты кылып бүт сотко алып барып берди. Ал жерден да ачыктай турган нерселер көп. Буйруса. Ал Абдуллаев азыр күндө каякта, издөөдө же Кыргызстанда жүрөбү? Билбейбиз биз. Ар жерде эле жүрөт дейт. Ар бир депутаттар менен, башкалар менен мамиле кылат дейт. Азыр деле. Азыр деле. Эми баягы кыргыз деген кыргыз экен да. Бул жанында жана Тазабек Икрамов деген биздин депутатыбыз бар. Биздин депутаттар азыр кээ бир депутаттарды ушундай бизнесмен болуп алган, ушундай иностранный компаниялар менен иштешет. Бул ошон былтыр биз бир агабызга кайрылып ушул сиз менен бир убакта коллега болуп иштеп жүргөн депутат болуп. Балким түшүнбөй атат. Ушуга бир сөз кайрылып көрүңүзчү деп. Кайрылып, ошол агабыз акыры чалдырып, громко арттан угуп турсак мынтет. Бул ишти деген ушундай Нурлан Мерим Кадырдын аялы ушундай кылып атат. Бирок мен ошо Нурландын үстүнөн иш козготконго аракет кылып атам дейт. Заграницада экен. Тооба кылдым биздин депутаттарыбыз бул депутаттык иш алып барабы же ошо кылмыштардын үстүнөн иш алып барып калганбы деген бүгүнкү күндө чоң бизде бирөмөкөйлөр бар, туугандар. Ошондо Ялкун Абдуллаевди Тазабек Икрамов калкалап атабы? Туура, мен кез эле айта алам. Анткени досум деп да айтып жүрөт. Жакында мына Шайлообек Атазов бул жогорку кеңештен айтылды. Өкөнүн ортосунда да кайым айтуучулар болуптур. Менин досум ал эмнеге антип атасың, мынтип атасың деген суроолор, сөздөр болуптур. Эми бул жерде эгер сотко барып кала турган болсок,
ача турган нерселер көп. Ачык айтыла турган нерселер. Биз ошол нерсени көздөйбүз азыр, ошого жетишине Кудайдан анан президенттен үмүттөнөбүз.